Эми эң негизгиси ошо бир ыраазычылык айтып кете турган жерлер бар. Ошол Кыргызстанга ушу фондду ким түзсө, мен билбейм ким түзгөнүн аны. Ошолорго ыраазычылык билдирип беришет. Кандайдыр бир политикалыкпы же саясийби же ушундай шарттар түзүлүп калган окшойт ошол убакта, бирок түзүлүп калыптыр да. Ошого биз ыраазы болушубуз керек. Бул абдан уникалдуу проект негизи эле. Эми Кыргызстанга ошол убакта $500 миллион берип туруп өзүңөр башкар деп койгонго бул катуу бир эме керек да. Ушундай бир шарт түзүлүп калса керек, ошого келишимге келип калганда ошол жакшы болду. Негизи фонд өзүнүн өзү ушу уникалдуу. Ушул фонд аркылуу өнүгүп кетсе болот. Эмне үчүн мен ошого ишенем. 500 миллион деп атышат. Бирок 500 миллионду биз жана фонд стратегиясын жасап атканда ушул 500 миллион таратып ийбей, үстүнө дагы ар бир долларга $3 алып келүү болуш керек. Сырттан тартып келүү. Бирок сырттан тартып келгенде ошо бюджетке же внешний долгко нагрузка болбош керек да. Аны кантип жасаш керек? Дүйнө жүзүндө акча көп, арзан акча бар. Бирок проекттер жок. Ошон үчүн фонддо мен департамент проектного финансирования деген жакты башкарып калдым. Ошол жакка иштеп аттым да. Анан ошон үчүн ошол жактан ошондой проект түзүүгө шарт түзүшүбүз керек. Ушундай проект жасаш керек. Жанакы жабдыктарды өндүргөн компаниялар өзүлөрү келет. Алардын артынан чоң инвестор, ири инвесторлор келет. Өзүлөрү алып келиш керек. Ошондой проекттерди кантип түзүш, кайсы принциптерден түзүш, ошону билдик да. Бир 2-3 проект жасадык, ошонун негизинде ошондой проект. Ал ишке ашты.